Урматтуу кесиптештер, бир маалымат иретинде кабыл алып коюшубуз керек. Кечээ биз Өзгөн районуна барып келгенден кийин, ал жерде ушул эл менен жолугушуу өткөрдүк деп жарыя кылгандан кийин, мен өзүмдүн пикиримди айтканмын: ал жерде эл жок, анча мынча кичине бир спектакль сыяктуу жолугушуу болгон сыяктуу деп. Кечээ ошол жерде мен талап кылдым эле айылдык кеңештин депутаттарынын чечими керек деп, себеби жердин ээси эл. Биздин бүгүнкү ушул саатка алган маалыматыбызга караганда, эки айыл кеңештин депутаттары, канча депутат катышып отурган болсо, ошолордун бүтүндөй баары толугу менен бир добуштан каршы добуш беришти. Анын үстүнө элдин нааразычылыгы күчөп, анча мынча өздөрүнүн бир иш чараларын уюштуруп атса, түнкү саат 1лерде, түнкү саат, мына ошол иш чара көрсөтөбүз деген кишилерге күч колдонуу менен, боз үйлөрдү күч колдонуу менен жыйнаштырып, кандайдыр бир жакшы эмес иш аракеттер болду. Урматтуу туугандар, группа, сергиле, мына формачандар келип алып, биздин боз үйлөр фондун бузуп атышат. Бул бизге бийликтен эме болуп атат, күч колдонуу болуп атат бизде. Буларга ушу кылгандары туурабы эми? Боз үйлөрдү бүт бузуп, талкалап. Ошондуктан азыр ушул Өзгөн районундагы түзүлгөн кырдаал боюнча ким берет? Себеби бул тапшырманы кечээ биз баарыбыз жалпы отурганыбызда берилген тапшырма: айылдык кеңештин депутаттары менен кеңешип, чечим чыгарып койгула деген. Мына нукура райондун элинин пикири Кемпир-Абад суу сактагычы боюнча ушундай. А жанагы безилдеп, ар жактан чыгып, эл колдоду деген маселе, ал башка. Ошондуктан абал курчуп кете электе ушул маселеге ким жооп берсе, келип могул жерден жообун берип, маалыматты так берип койсун, талап кылам мен. Рахмат. Силерге, бирок муну менен силер токтото албайсыңар да, силер күчөтүп атасыңар да, элди түртүп атасыңар ошого. Бул провокация кылып атасыңар. Акылака, провокация кылып атасыңар. Бул элдин укугун төлөп кетсе болот. Закондон тартып кылат. Мыналарды токтотуңуз, ака. Бул беспредел. Саат 1де келип бузуп кетти, ака. Өзүңүз закон кылган адамсыз, ака. Биз акыл үйрөткөн жерим жок, топтон салган жок эч ким, ака. Күндүзү келгиле, майли, күндүзү. Келиңиздер. Айыл аксакалдар чогулат, айтып же алып кетиңиздер ошо. Азыр бул элдин жеке менчиги, ака.